Ош Прим телеканалынын эфирдеги убактысы жаңылыктар кызматы улантат. Студияда кызматта мен Айжамал Олжобай кызы. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Ош шаарынын Амир Темир аймактык кеңешинде жаңы төрөлгөн наристе көчөдөн табылды. Алмазбек Атамбаев кыргыз-казак чекарасындагы абалга байланыштуу жасалып жаткан экономикалык блокадага казак жетекчилигин айыптады. Мамлекеттик мүлк фонду Альфа Телеком ишканасын сатуу боюнча орусиялык ишкер Елена Нагорная менен сүйлөшүүлөрдү токтотту. Жылуулук бүгүнкү күндөн тарта Ош шаарынын бардык аймактарына бериле баштады. Ош шаарынын Амир Темир аймактык кеңешинде жаңы төрөлгөн бала көчөдөн табылды. Түн ичинде наристесин жол боюна таштаган энени издөө иштери башталды. Адистердин айтымында акыркы учурларда жарандык никеде жашаган жарандардын айынан таштанды балдар көбөйдү. Алар билдиргендей, аборт кылдырган кыздар да өтө көп катталып жатат. Ара жолдо калган наристенин тагдыры кандай чечилет? Кененирээк кийинки материал. 14-дөн 15 ноябрга караган түнү Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө Амир Темир аймактык кеңешиндеги балдар бакчасынын жанында жаңы төрөлгөн наристенин жаткандыгы тууралуу маалымат келген. Аталган дарекке барган ыкчам тергөө тобу аялдын сырт кийимине оролгон наристени табышкан. Наристе муздай баштагандыгына байланыштуу биздин кызматкерлер шашылыш түрдө Ош областтык төрөт үйүнө алып барышып, врачтарга өткөрүп беришти. Азыр наристенин абалы туруктуу. 3 килограмм 270 грамм төрөлгөн кыз бала болгон. Бүгүнкү күндө кыздын энесин аныктоо боюнча ыкчам иш-аракеттер көрүлүп жатат. Дагы белгилүү болгон жагдайлар боюнча маалымат беребиз. Наристенин энеси окуя болгон жерден из жашырып кетүүгө үлгүргөн. Төрөлгөндөн 2 саат өтпөй көчөдө калган ымыркайга учурда Ош облустук төрөт үйүнүн дарыгерлери көзөмөл жүргүзүүдө. Энеси жок болгондуктан жасалма тамактандырып жатабыз. Келген учурда бала аябай тоңуп, үшүп бизге түштү, көгөрүп, температурасын өлчөгөн учурубузда аябай төмөн болчу, 31 градус. Анан биз акырында баланы жылыттык, жылыгандан кийин ысып, бала реакциялар деп коебуз, неврологический жактан пайда болуп, өзүнө келип бала ошондой болду. Азыркы абалы эми туруктуу, жакшы. Ак халатчандардын айтымында наристе толук кандуу эле төрөлгөн. Бою, салмагы да өз ордунда. Эч бир жеринен жаракатталган эмес. Кече төрөлгөн, ошол өзүбүздүн болжомолдорго таянсак, бала ошол 1-2 сааттын ичинде эле төрөлгөн деп айтып атабыз. Себеби биз аны киндигинен байкасак болот. Киндиги баланыкы жаңы кесилиптир, бирок байланган эмес. Киндиги бала тоңуп калгандыгына байланыштуу, ошо канда кеткен эмес да киндигиненчи. Келгенден кийин өзүбүз почный зажим деп коебуз, ошолорду коюп, калган жагын кесип, керектүү жардамдарды көрсөттүк. Төрөт үйүндө көз жарып, балдарын багуудан баш тарткан энелер да болот. Андай учурда энеси 6 айга чейин балдар үйүндө баласы менен бирге болуп, эне сүтүн эмизүүгө милдеттендирилет дешет ак халатчандар. Ал эми наристени көчөгө таштаган факт өткөн жылы 2 рет катталган. Быйылкы жылдын эсебинен бул биринчи жолу жүз бериши. Эми бул баланы мен бүгүн азыр соцработниктердин ошо немеси менен сүйлөшүп көрдүм. Алар айтышты, акт составлять этесиңер деди. Анан баланын состояниясына карап туруп, анан бакы токтом кабыл алгандан кийин бизге которосуңар деди. Биз ошо балдар үйүнө которгонго аракет кылабыз. Кандай окуялар катталып атабы буга чейин дагы? Жок, буга чейин именно ошондой көчөгө таштап кеткендер бизде болгон жок. Бул эле көптөн бери мындайларды биз учураткан жокпуз да. Ош шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлеринин айтымында мындай ишке көбүнчө жаш энелер барышат. Маалыматка караганда жарандык никеде жашап, боюнда болуп калгандыктан жакын адамдарынан уялып, жашыруун көз жарып, из жашырып кетишет. Ал эми баласын таштап качып кеткен аял азырынча табыла элек. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Чынарбек Алипбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош Прим жаңылыктары. Ашказандан 1,5 килограммга жакын чач алынган кыз өз алдынча тамактана баштады. Дарыгерлердин билдирүүсүндө 13 жашар өспүрүмдүн абалы жакшы. Учурда Ош шаарындагы облустар аралык балдар клиникасында дарыланып, өмүр сакчыларынын тыкыр көзөмөлүндө жатат. Дарыгерлердин айтымында ашказанга мындай чоң көлөмдөгү чач топтолуп калган учурлар облус аймагында болгон эмес. Көпчүлүктү таң калтырган жаш өспүрүмдүн учурдагы абалы кандай? Кененирээк кесиптешим сөз кылат. Ашказанынан операция болгондо 4 күн гана болгон өспүрүмдүн учурдагы абалы жакшы. Бейтап алгач ооруканага тамактануусу начарлап, катуу ичи ооруп турганын айтып келген. Дарыгерлердин айтымында 13 жаштагы кыз акыркы кезде арыктап, кыймыл аракети да начарлай баштаган. Ашказандын ичи полностью толуп, 12 ичегинин баш жагына чейин уже тола баштаган да.
Onun da ошо диагноз коюлуп, бизге толук обследование жүргүзүлүп, 11 күнү операция болду. Операция учурунда ашказандын гастротомия деп коебуз, гастротомия жасалып, инородный тело алынды, трихобезар. Салмагы 1 килограммдан ашык, 1 килограмм 300дөй салмакта, полностью ашказандын формасыны кайталап калганда. Дарыгерлер жаш кыздын ашказанын толук тазалап алышкан. Бейтаптын ичеги карындары таза экенин айтышат. Маалыматка караганда чач өспүрүмдүн ашказанында 3-4 жылдан бери топтоло берген. Окуучу кыз азырынча дарыгерлердин кароосунда турат. Уже кечеден баштап тамак жей баштады, өзү туруп басып, жакшы жүрөт. Относительно удовлетворительный деп коебуз сабалын. Состояниясы жакшы эле, буюрса дагы бир 5-6 күнүн ичинде уже үйүнө чыгарабыз деген ойдобуз. Өспүрүмдүн ашказаны ооруганын буга чейин анын ата-энеси билген эмес. Ноокат районунун тургуну алгач кызынын көзүн даарылатууга ооруканага кайрылган. Андан соң дарыгерлердин көрсөтмөсү менен гана ашказанын текшертишкен. Мен буну сезгеним жок, туурасы. Биринчи мен кызым леченияга алып келдим көзүгө. Şu леченияга алып келип бир көрсөтүп коюң ашказанын дешти эди маалыматта. Ашказан көрсөтсөм şu не чыкты. Чач. Өзүм сезгеним жок, эч кандай немени билгеним жок. Туурасы. Энди рахмат şu врачтарга. Шулар бар экен, менин балам сактап калды. Адистердин айтымында жаш кыздын өзүнүн чачын жеп алганына үй бүлөдөгү уруш талаш себеп болушу мүмкүн. Ар дайым стресс абалда чачын тиштеп жүргөн өспүрүм азаздан чачын жутуп жатканын байкаган эмес. Эми жаш кыз ооруканадан чыккандан кийин дагы дарыгерлердин кароосунда болуусу керек. Өмүр сакчылары тырнагын же чачын жеген адат көпчүлүк адамда кездешерин айтышат. Аны жоюу үчүн атайын психиатрга кайрылып, кеп кеңеш алып туруу зарыл дешет. Марат Акимбек уулу, Кудайберди Дейканов, Ош Берим жаңылыктары. Президент Алмазбек Атамбаев кыргыз-казак чек-арасындагы абалга байланыштуу жасалып жаткан экономикалык блокадага Кыргызстан туруштук бере алат деп эсептейт. Бул тууралуу ал бүгүн Бишкекте өлкөнүн туруктуу өнүгүшү боюнча стратегияны талкуулаган жыйында сүйлөп жатып айтты. Мамлекет башчысы кыргыз бийлиги эч кимге жүгүнбөшү керек экенин айтып, жаңы шайланган президент Сооронбай Жээнбековго, өкмөт башчы Сапар Исаковго жана спикер Дастанбек Жумабековго кайрылды. 2014-жылы Өзбекстан Кыргызстандын түштүгүнө газ берүүнү токтотуп койгонун эске салып, биз эч качан жүгүнүп барбайбыз, мындай блокадалардан кайра күчтөнөбүз деген пикирин айтты. Өлкө башчы өз сөзүндө кыргыз-казак чек-арасындагы жаралган кырдаалга Казакстан жетекчилигин айыптады. Биз ЯЭПтен чыкпайбыз, бирок орус казак басма сөзү Атамбаев ЯЭПти талкалагысы келип жатат деп жазып жатышат. Бул жалаң калп. Чынында бир айдан бери Казакстандын жетекчилигинин өзүн билемдиги үчүн биз башка өлкөлөрдөн ЯЭПтен ажыратылган болуп турабыз. Блокада Кыргызстандын президенти мыйзамдарды сыйлап, ички иштерибизге кийлигишпегиле деп талап койгон үчүн гана жасалып жатат. Бизге башкалардын эрежесин таңуулоонун кереги жок, деди ал. Ушул эле жыйында мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев жогорку кеңешчи депутаттарын өлкөнүн кызыкчылыгын ойлоого чакырды. Ал, эгер парламент мындан ары да өлкөнүн өнүгүүсүнө тоскоолдук жарата турган болсо, андай парламенттин бизге кереги жок деп билдирди. 2040-жылга чейин биз толук ойдон накта парламенттик башкарууга өтүшүбүз керек. Дүйнөлүк тажрыйба көрсөтүп тургандай, 53 өнүккөн өлкөнүн 51 парламенттин таасири өсүп жатканына байланыштуу биз шайлоо мыйзамдарын дагы бир карап чыгышыбыз керек. Чечим чыгаруу борбору бара-бара парламент жакка ооп жаткандыктан ал жерге чынчыл жеке капчыгын эмес, өлкөнү ойлогондор келиши зарыл. Ошол эле учурда бизнес өз капчыгы үчүн кооптонбогудай кылыш керек, деди мамлекет башчысы. Жыйында Кыргызстандын 2018-2040 жылга чейинки өнүгүүсү боюнча таза коом жаңы доор долбоору талкууланып жактырылды. Жыйындын соңунда жаңы стратегия негиз катары кабыл алынды. Келерки жылдын 15 февралына дейре ал дагы толукталып, март айына чейин кабыл алынат. Мамлекеттик мүлк фонду Альфа Телеком ишканасын сатуу боюнча орусиялык ишкер Елена Нагорная менен сүйлөшүүлөрдү токтотту. Мекеменин маалыматына караганда, тараптар сатык шарттары боюнча бир пикирге келе алышкан эмес. Мегаком деген соода маркасы менен белгилүү Альфа Телеком уюлдук байланыш компаниясынын 100% акциясын сатып алууга Елена Нагорная аттуу орус жараны арыз бергени быйыл сентябрда маалым болгон. Ал ортодо интернетте Нагорнаянын Орусияда чай бизнеси менен алектенери ачыкка чыгып,
кыргыз коомчулугуна байланыш тармагында тажрыйбасы жок ишкер Мегакомду кантип иштете алат деген түкшүмөл ойлор жаралган. Кыргыз өкмөтү Альфа Телекомду 2015 жылы сатыкка чыгарган. Андан бери 3 жолу сынак жарыяланып, кызыккан инвестор чыкпагандыктан сатылган эмес. Акыры быйыл компаниянын баасы 13 миллиард 500 миллион сомго чейин төмөндөтүлүп, түз сатуу боюнча чечим кабыл алынган. Өткөн жумада Альфа Телеком компаниясын сатып алууга эки кардар кызыгып жатканын мамлекеттик мүлк фондунун төрагасы Болсунбек Казаков билдирген. Жогорку кеңештин 6 депутаты, 40-ка жакын активисттер, экологтор, журналисттер, вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев баштаган өкмөт өкүлдөрү Ысык көл облусундагы Кумтөр кенине барышып, мөңгүлөрдүн абалы менен таанышты. Андагы кырдаалды көргөн активисттер мурдагы оюнан кайткан жок. Алар суу кодексине сунушталган өзгөртүүлөр Кыргызстанга зыян алып келет деген пикирди карманып турушат. Ал эми Кумтөр кенинде иштеген жумушчулар аталган мыйзам долбоорун кабыл алууну колдой тургандыктарын, эгер документ четке кагылса, наразылык акциясына чыга тургандыктарын айтышты. Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана аймактык өнүгүү боюнча комитети 31 октябрда суу кодексине сунушталган өзгөртүүлөрдү 3-окууда добуш берүүгө жөнөткөн эле. Өкмөт иштеп чыккан мыйзам долбоорду алтын казуучу компанияларга айрым учурларда мөңгүү аймактарында иш жүргүзүүгө уруксат берүү камтылган. Аталган документ Жогорку кеңештин 16 ноябрдагы жыйынында каралаары күтүлүүдө. Жогорку кеңеш тарых жана ата-бабаларды эскерүү күндөрүн кызыл даталарга киргизүү мыйзам долбоорун колдоого алды. Документ бүгүн 3-окууда жактырылды. Ага ылайык 7-8 ноябрь эс алуу күндөрү деп жарыяланат. Эске салсак, майрамды президент Алмазбек Атамбаев сунуштаган. Тарых жана ата-бабаларды эскерүү күндөрү 1916 жылкы улуу үркүндү, 1917 жылкы революцияларды жана советтик маалдагы репрессияларды кайрадан карап чыгып, жаңыча баа берүү максатына орнотулду. Кыргызстанда 1932 үй-бүлө мамлекеттен жардамда жер тилкесинде алып, бирок кооптуу аймактарда жашоосун улантууда. Анын ичинде жер көчкү коркунучу бар жерлерде 1746, суу ташып, сел жүрүшү мүмкүн деген аймактарда 150, таш кулоо жана башка өзгөчө кырдаал болуп кетүү коркунучу бар жерлерде 36 кожолук бар. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Изилдөө көрсөткөндөй, республика боюнча жер көчкү түшүү коркунучу бар 929 участок аныкталган. Анын көпчүлүк бөлүгү өлкөнүн түштүгүндө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жазында жер көчкү кырсыктары болушу ыктымалдыгын эскертип, жарандарды этият болууга чакырууда. Быйыл 29 апрелде Өзгөн районундагы Зергер айыл аймагында жер көчүп 7 тамды басып калган. 24 адам топурак астында калган. Ош шаарынын жашоочулары көптөн күткөн жылуулук бүгүнкү күндөн тарта калаанын бардык аймактарына бериле баштады. Аба райынын төмөндөшүнө байланыштуу Ош шаардык мэриясы тиешелүү мекемелер менен кезигип, алардын даярдыгын сурап, калаага жылуулукту берүү тапшырмасын берген. Бирок учурда жылуулук абоненттерге толук жете элек. Анын себеби эмнеде? Абайнур Большевиков айтып берет. 14-нөн 15 ноябрга караган түнү Ош шаарында социалдык объектилерге, жеке турак үйлөргө жана көп кабаттуу үйлөргө жылуулук берилди. Жыл сайын мына ушул жылытуу мезгилинде бул тармакта дагы бир топ көйгөйлөр жаралат. Алардын кээ бирлери тийиштүү мекемелер тарабынан чечилиши керек болсо, кээ бирлери жеке тургундардын өздөрүнө көз каранды. Ош шаарынын кыш мезгилинде жылуулук менен камсыздоо 2 ишканага жүктөлгөн. Алар жылуулук электр борбору менен муниципалдык жылуулук камсыздоо мекемеси. Буга чейин аталган эки мекеме тең кышка даяр экендигин билдиришип, жылуулук берүүдө эч кандай көйгөй болбой тургандыгын айтышкан. Буга байланыштуу аба ырайы кескин өзгөрүшү менен калаага жылуулук берүү колго алынды. Бүгүндөн баштап уже 8 градустан төмөн боло баштады. Эртеден баштап дагы төмөндөйт бул температура. Ошондуктан биз бүгүндөн баштап берген себебибиз жылуулук электр борбору бул чоң ишкана, жанагы буу казандары чоң, ал жерде баягы даяргерчилик иштери көп убакытты талап кылат. Ошондуктан биздин расчет боюнча 5 күндөн кийин баягы керектөөчүлөргө ошо нормага ылайык жылуулук берилет да. Ош жылуулук электр борборунан бүгүн берилген жылуулук 5 күндөн кийин калктын бардык катмарына жетишин шаардык мэрия сууну жылытуу жана жеткирүүдө убакыт талап кылынары менен түшүндүрдү. Ал эми экинчи ишкана болгон жылуулук камсыздоо мекемесинин абоненттери учурда жетиштүү деңгээлде жылуулук менен камсыз болушкан. Муниципалдык жылуулук камсыздоо ишканабыз. Булардыкы эми автономный да. Ошол бир эле бала бакчага же бир эле мектепке өзүнчө бериле турган отканалар.
Ошондуктан алар толугу менен ишке түштү. Бүгүндөн баштап, күндүн аягынан баштап уже жылуулук баягы нормада келе баштайт. Бирок жыл сайын эле тургундар менен тийиштүү мекемелердин ортосунда бир топ пикир келишпестиктер жана түшүнбөчүлүктөр жаралат. Мындай учурда көбүн эсе тургундардын эскертүүлөргө көңүл бурбастыгы себеп дешет адистер. Анткени тийиштүү мекемелер жылуулукту жер төрөсүнө же болбосо эшигинин алдына чейин гана жеткирип берүүгө милдеттүү. Ал эми үйүнүн ичиндеги маселе абоненттердин өздөрүнөн көз каранды. Биздин милдет мына бул өзүбүздүн отканадан чыккан сууну ошол тышкы температуранын график бар атайын, ошо графиктин негизинде биз ошол үйдүн фундаментине чейин же болбосо узел болсо узелге чейин гана жеткизип берүү. Андан ал жагын ошо частный эгер мамлекеттик ишкана болобу, частный үй болобу, булар өздөрү ремонттоп өздөрү үйүнө чейин алып киргенге алып келиш керек да. Жай айларында үй башчыларга, мамлекеттик мекемелерге атайын кат жиберилип, жылуулук сезонуна камынуу боюнча эскертүүлөр берилет. Бирок кайдыгерликтин айынан жетиштүү аракеттер көрүлбөй. Кыш мезгилинде жылуулук алуу сапаттары начар болуп калышы ыктымал. Андыктан ар бир абонент жылуулук шаймандарын, түтүктөрүн жаңылап же болбосо оңдоп түзөөдөн өткөрүүсү зарыл. Абайнур Большевиков, Тайыр Аматжан уулу, Ош Прим жаңылыктары. Быйыл чет мамлекеттерде иштеп жүргөн кыргызстандыктардан келген акча 1 миллиард 740 миллион долларды түздү. Улуттук банктын маалыматына караганда бул көрсөткүч былтыркыдан 274 миллион долларга көп. Тыштан которулган акчанын 90%га жакыны Орусиядан келет. Дүйнөлүк банк буга чейин чет жактагы мигранттар которгон каражат Кыргызстандын ички дөң өндүрүмүнүн 30%-на барабар экенин билдирген. Былтыр кыргызстандык эмгек мигранттары 1 миллиард 991 миллион доллар которушкан. Түркия жана Түштүк Кореядагы кыргыз мигранттар мекенинде пенсия ала беришет. Аталган өлкөлөрү менен макулдашуу жетишилгенин социалдык фонддун башчысы Теңизбек Абжапаров билдирди. Анын айтымында бул максатта жарандар соцфондго арыз жазып коюшу керек. Эмгек стажына жараша пенсиялар айлыктын 10%-нан баштап чегерилет. Абжапаров кошумчалагандай, ЕЭПтин алкагында дагы иштеген мигранттарга пенсия берүү пландалууда. Учурда Россия анын коэффициентин эсептеп жатат. Футбол боюнча Кыргызстандын курама командасы Макаонун командасын 3-4 эсебинде утуп алды. Бектеш Азия кубогу 2019 оюндарынын алкагында болуп, Мелдеш Макао шаарынын стадионунда өттү. Биринчи таймда кыргызстандык оюнчулар Антон Землянухин менен Виталий Люкс пенальти тээп эсепти ачкан. Экинчи таймда эсеп 3-0 болуп, Землянухин кыргызстандыктарды алдыга алып чыккан. Оюндун жүрүшүндө макаолуктар 2 гол киргизишти. Антон Землянухин кайтадан атаандаштардын дарбазасына гол киргизди. Бирок бир нече саамдан кийин макаолуктар дагы 1 гол киргизишип, эсеп 3-4 эсебинде аяктаган. Тайпада азыр Индия 12 упай менен алдыга бара жатат. Кыргызстандыктардын капчыгында бүгүнкү оюнду эсепке алганда 7 упай менен Тайпада 2-нчи орунда. Андан кийин Мьянма, акыркыда Макао турат. Алар бир дагы оюнда жеңишти камсыздай алган эмес. Кыргызстандын курама командасы Азия кубогу 2019 оюндарынын финалына чыгууга мүмкүнчүлүгү бар. Ал жакка ар бир тайпадагы эң мыкты 2 команда чыгат. Мына ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Эске сала кетсем, ушул жана башка кабарларды биздин сайттан да таап, кененирээк таанышсаңыздар болот. Ал үчүн Ош Прим чекит KG сайты сиздердин кызматта. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламаттаңыздар.